То есть сиз миллиондун үстүнөн миллионго үйдү сатып алдыңыз. Миллиондун үстүнөн бир 350 миң чыгаша жасадыңыз. Аны 1,5 миллионго саттыңыз. Дейли. Сиздин салык салынбай турган суммаңыз миллион эмес 1 миллион 350 миңге көбөйөт. Андан айырмасы ошол бир өзүңүз кошкон үстүнө кошкон сумма бир 150 миңди түзө турган болсо, ошол суммадан гана төлөй турган болуп каласыз. А эгер баардык кошулган сумманын баарына чыгарчалар жасаган болсоңуз, анда сиз толугу менен салыктан бошойсуз. Райондарданчы келип ош шаарынан квартира алган үчүн көп квартиралар салынган үчүн спрос көп болуп атат. Ошон үчүн квартиранын баасы өсүп атат. Ошол себептен анан немелер айтканыбыздай ошол 3-4 айдын ичинде прибыль чыгышы мүмкүн. ККМ аппараттары иштеп калып, уже чек более-менее болуп калды мурункуга караганда. А бирок ар бир немеде бардык эле магазин же ошол стройматериал саткандарда жок болушунан байланыштуу накладнойлор бар. Ошол накладнойлорду эмне алып атасыз? Мисалы там гипсокартондагы ошол стройматериал алып келгениңизде тактап келсеңиз, анан алып барып тапшырсаңыз, ал дагы ошол сиз кылган каражатыңызды азайтканы жардам берип келатат азыр. Жерди алып анан стройка кылып туруп, анан акыркы госрегистрден регистрация китепчени, кызыл китепчени алган дата 25 март болсо, 26 мартка чейин сатылганда ошол разницасы чыгат. Ошон үчүн биз көп айтып атабыз, мына өзүңүздөр жер алдыңыздар, үй салдыңыздар, салып атканда ар бир ошол эле строй компания, строй материал саткан магазиндерден ошол элементарно алган товарыңардын чегин кармап койгула. Это будет вашим расходом. Ошол 30 миңге алды, 50 миң расход кылды деп атасыз, 50 миң расходду көрсөтүп койгула, болду.